1-июнь — эл аралык балдарды коргоо күнү. Эл аралык балдарды коргоо күн жыл сайын жай мезгилинин эң биринчи күнүндө белгиленет. Бул майрам 1949-жылдын ноябрь айында Франция өлкөсүнүн борбору Париж шаарында Эл аралык демократиялык аялдар федерациясынын конгрессинин чечими аркылуу уюшулган. Эң биринчи жолу бул майрам 1950-жылы өткөрүлгөн. Бүгүн, 1-июнь, балдарды коргоо эл аралык күнү Талас шаарында да чакан майрамдык концерттер менен коштолду. Бөбөктөргө арналып көңүл ачуучу оюн зооктор өткөрүлүп, белек печкектер тартууланды. Баланын күлкүсү — ата эненин бакыты. Мындай иш чарада балдардын шыңгыр күлкүсү ата энелерине кубаныч тартуулады. Мындай майрамды утурлай Фокус фото салонундагы акысыз батут орнотуп, балдарга жакшы маанай тартуулашты. Мындай 2 жылдан бери мындай иш чараларды өткөзүп келатабыз, дагы да өткөзө бермекчибиз. Балдарга жанагынки мүмкүнчүлүгү чектелбегендерге дагы мындай иш чараларды биз ар дайым кызматка дайынбыз. 1-июнь балдар күнүнө карата ушу балдардын майрамынын иш чарасына биз өзүбүз, жаштар коому, ушундай бекер батут жана сүрөттөрдү жана бекер мороженый иш чараларын, кичинекей концерттерди уюштуруп берип атырк элек. Ушул жерде просто ушундай кайрымдуулук болууга биз адамдарды чакырмакпыз жана бизге көмөктөшкөн досторубуз жанагынки ушундайларга рахмат айтмакпыз. Бул жерде досторубуз менен кошулуп биз бүгүнкү балдар күнүнүн майрамын кичине балдарга күлкү тартууланын максатында кичине оюн зоок кылып берип атырк элек уюштуруп. Ата эне үчүн баланын дени сак, ойноп күлүп жүргөнү эң маанилүү. Алар бөбөктөрдү куттуктап, наристелеринин жакшынакай, жөнөкөй, нур чачыраган көздөрүнөн тазалык жана ак ниет тамган балдардын күнүндө алар кичинекейлеринин колдорунан келген көңүлүн көтөрүп, жакшы маанай тартуулоого аракет кылып жатышты. Балдардын майрамы менен куттуктайбыз. Ошо бүгүнкү 1-июнь балдардын эл аралык майрамы менен куттуктайбыз. Эми балдар биздин ошо келечегибиз экен, биздин бактыбыз. Ошо балдарыбыз аман болсо, биздин келечегибиз. Ошо Кыргызстанда жашап жаткан бүткүл дүйнөлүк балдарды бүгүнкү 1-июнь балдарды коргоо күнү менен куттуктайм. Ошо биздин келечек болгон балдарга тынчтык, ден соолук болсун, ошо дүйнө жүзүнө тынчтык болсун, балдарыбыз аман болсун. Саламатсыздарбы! Бүгүн 1-июнь балдарды коргоо күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ошо балдарга жаркын келечек, ошо өсүп чоңое беришин каалайм. Баарыңыздын майрамыңыздар менен куттуктайм. Баарыңарды майрамыңар менен куттуктайм. 1-июнь балдардын күнү. Рахмат силерге. Поздравляю всех с Днем детей. Желание и счастья, удачи вам. Спасибо. Майрамыңыздар менен куттуктайм. Бүгүнкү 1-июнь майрамыңыздар менен куттуктайм. Баардык балдарга кааларым чын ден соолук. Бүгүнкү кыргыз элин, Талас элинин тургундарын 1-июнь балдар күнү майрамдары менен куттуктайм. Кичинекей наристелердин оорубасын, ден соолуктары чың болсун. Баардык балдарды бүгүнкү майрамыңар менен куттуктаймын. Баарыңарга ден соолук жана чын ден соолук каалаймын. Бүгүнкү майрамыңдар менен куттуктайм. Баарыңар тең ден соолукта болгула. Бүгүнкү майрамыңар сонун өтсүн. Баарыңар тең апаңар менен атаңардын сөзүн угуп, кечке чейин бактылуу болуп жашагыла. Бүгүнкү майрамыңарды куттуктайм. Майрам жакшы өтүп жатат. Ден соолугуңар жакшы болсун. Жакшы болуп майрам жакшылап бүтсүн. Нурлан Соорбеков, Талант Калилов, Үчүнчү канал, репортер, Талас шаары.